Альянс алтын спорт тармагына колдоо көрсөтүүнү улантууда. Жыл башында Талас районунун Көгөй айылында ушундай заманбап күрөш залы ишке кирген. Анда машыгууга жана күрөш спортун өздөштүрүүгө баардык шарттар бар. Залды курууда айылдын жаштары Альянс алтын компаниясына кайрылып, колдоого ээ болушкан. Жылуулук системасы менен отургучтарды орнотууга жана башка шарттарды түзүүгө Альянс алтындан 541 178 сом каржыланган. Азыр залдын ичи жылуу жана ыңгайлуу. Айыл тургундары, жаштар чогулуп, күн сайын машыгып, сергек жашоого умтулууда. Мындан 3 жыл мурун ушу айылдын жаштарынын демилгеси менен башталган иш болчу. Азыркы учурда мына Алланын жардамы менен аягына чыгып, азыркы учурда жакшынакай ишке берилип, балдар ушул жерде машыгуу өткөрүп, ден соолуктарын чыңдашып атат. Азыр биякта мына олимпийский ковер бар кичинекей балдарга атайын. Бул жагында ушу тренажеркасы бар. Айылдагы улуу байкелерибиз үчүн, өзүбүз үчүн ушул жерде көп элдер келип, машыгып, ден соолугун чыңдап кеткенге бир айылыбыз үчүн жакшы бир шарттар түзүлдү десек, жаңылышпайбыз. Бул жагында раздевалкасы бар, душевой бар. Айтор, ушу залыбыз мындай айыл элин канааттандыра турган бир жакшы залдардан болуп берди. Ушул жерге учурдан пайдаланып, салым кошкон ар бир инсанга жана ошолордун катарын толуктаган Талас областындагы Алтын Альянс ишканасына терең ыраазычылык билдиребиз. Ошол ишкананын да салымы аябай зор болду. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул жерде мына резиновый покрытиясын, элдер келгенде көрө турган мындай заманбап жакшы скамейкаларды да куруп берди. Жылыткычтардын баарын ошол Алтын Альянс компаниясы аркылуу келген материалдар. Ошол компанияга дагы бир жолу айылдын жаштарынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Бир эле Талас областына эмес, бүт ушу Таластан чыккан спортсмендердин баарына өздөрүнүн жакшы колдоосун көрсөтүп келет. Дагы бир жолу ыраазычылык ошол компанияга. Ушу келечекте ойлойбуз биз, ушу Жоламан, Үзүр сыяктуу ушул залдан да биздин ишенген кыргыз элине камчыга сап боло турган жакшы уулдарыбыз өсүп чыгат деген жакшы ниеттерибиз бар. Баарыңыздарды спорт менен машыгууга чакырам. Спорт бул ден соолуктун булагы.